Aycadan üçüncü орун алып келгенде апам сүйүнүп кумуш. Аябай толкунданып көзүмө батпай Нурдин агайдын сүйлөгөн сөзү деле улам угулбай калды. Мен уже көрүп элечи. Ийгилиги жакшы, Кудайга шүгүр. Бул столдун үстүндө жайылган бүт приз, медаль, грамоталардын бардыгын ушу балам Дастан баламдын тапкан пешене тери менен тапкан 12 жылдык эмгеги дагы үмүттөмүн. Ушундай чоң-чоң соревнованиялар Азияныкы, мирдики болгон медальдар дагы келип кошулсун деп, кошулат дагы деп ниет кылып. Аллах ушу колдосун баламды. Эң биринчи мен ушул залда күрөшкөм. Ушул залда күрөшүп 3-чү орун алган болчумун. Барды үйдөгүлөрүм баары сүйүнүп, анан даже катышып кеткен ошо. Андан да кызык болуп кеткен да медаль алган. Машыккан мага бул жагат да өзүмөчү. Өзүм күрөшүп атканда өзүм укмуш жакшы чувствовать этем да. Чемпион мир болгум келет. Азияны утуп, олимпиаданы утуп. Эгер де мен спортко келбегенде талаада жүрмөкмүн, балдар менен чегип ичип деп ойлойм да. Спортко келгениме мен аябай сүйүнөм. Кайра да кайра жаштыкка өтүп мындай гүлдөрдү ачат. Ага вот совсем распахнутый бар. Се клубника жок коркутпа мындай чогу чогутпа атаган. Потом все соберешь и уберешь. Биз өзү Оштон болобуз. Өзгөн районунан, Мирзаке айылынан болобуз. Эң чоң туң бул кызым. Кийинкиси Арстанбек деп уулум. Анан эң кичкейим ушу Дастан балам. Кызымды турмушка бердик. Эки неберем бар. Арстанбек балам мигрант болуп Москвада жүрөт иштеп. Дастан болсо мен менен ошо экөөбүз эле жашайбыз. Жаш болчу, ушул үйгө көчүп келгенбиз. Бул жаңы участок болчу. Бардыгы ачык. Биз базарга кетет элек иштегени. Булар өздөрү эле калат эле. 7-8 класс болуш керек. Чоң балам ошого ал качат эле. Алып барбайт эле буну. Бул аркасынан коолайт эле. Катышам мен дагы барам деп жүрдү. Мен ал убакта тыйындан кыйналып ай сайын 300 сомду ар бириңерге 600 сомду кактан таап берем.
жолго чыкканыбызга, соревнованияга чыкканга бүт ушу кишилердин аркасы менен биз жаяк бияка дүйнө жүзүн кыдырып жүрөбүз да. Бул айыл жергесине абдан жакшы шарттар менен жерде жалаң эле эркин күрөш эмес, бокс дагы бар, волейбол курама командасы бар, Учкун деген командабыз бар. Ал Кыргызстан высший лигада ойноп жүрөт. Мына 10 жылдын аралыгында бизде ушул АЮУ спорт клубунан коло медалын дүйнөдө коло медалга жетиштик. Бир кенже уулу Акбар деген окуучубуз дүйнөдөн 3-чү место алды. Орун. Жана ошондой эле Кыргызстандын чемпиондору, Азиянын медалисттери көп бизде ушу АЮУдан, именно биздин ушу спорт клубтан чыккан окуучуларыбыз абдан көп. Нургазы Нусупов деген дагы чогуу спорт школдо биз чогуу окуганбыз. Экөөбүз ушу ачылгандан баштап иштейбиз да. Ушу балдардын баарын экөөбүз чогуу өстүрүп келатабыз. Мага агайларым берет мотивация. Агайым жашоого керектүү нерселерин көргөзүп, тартиптерин айтып, жаман нерсеге барба, жакшы нерсеге бар деп. Баягы өзүңдүн балаң деле болуп калат бул спортсмен, тренерлерге, учениктерин. Бунун сырын, бүт характерин, бүт эмнени ойлонуп атканына чейин уже баягы билесиң да. Постоянно Нурдин агай жанында алып жүргөндө бул өзүн ушундай рокки мен агай баласындай кылып жанында отурдум, машинасында башкалар маршруткада кетти деп өзүн ушундай сүйүнүп ушундай башкача неме сезим менен келет эле да. Атасындай мээримин төгүшөт да. Агайларына чоң рахмат, көп поддержка беришет. Элишка, кел чачыңа неметип берейин, оңдоп берейин кызым. Кел ага. Эй жан кыз, эй жан кыз. Жан кыз да, жан. Ну-ну. Мында ошону розочканы эжекеңе бересиң бе? А? Розаны эжекеге бериш керек да? Давай, биягын. Чачың биягын. 2005 жылдан бери ооруйм да. Колум, бутум мындай кыймылдай албай, баспай жатып калгам. Ал жакта ушу диагнозумду каралыш неме талышпай анан бул жакка алып келишкен. А я неправильно? Опа. Анаки. Давай биягын. Афам ооруп эметип атканда боорум ооруйт. Жакшылап тренировка кылып стипендиялардан алып апама эле берем, ошодон барып. Неметем буну сал, буну кыл деп подсказка кылып айтып неме кылам. Бирди жууйт, үйдүн уборкасы, идиш, кол, ошолордун баардыгын жууйт, киши келгенде да жардам берет. Анан тиги шаарга кетип калды, кол немеге, спорт школго. Ал жакка кеткенден кийин мен кыйналып неметип аттым, но өзүмдү ушундай кармап аттым, чтоб кыйналбайын, ошого белгисипейин деп. Но бир жумалык кылып дайындап растап берип анан кетет да. А мен воскресенье келип, оор жумуштарын кылып, кыла турган нерселерин кылып кетип, үйдө көбүнчө огороддорду эметем, огороддо тазалап жерлерин чабып, физический жумуштарды мен кылып берем.
Анан кирлерди жууйт, потому что мен кир жуй албайм. Идиштерди жуудурам. Спорттун таасири аябай эле чоң баланы мындай аң сезимин чоңойтот. Аны сен ичкенден эчтеке таппайсың, чеккенден эчтеке таппайсың, жаман жол, жаман жол деген сөз жаман деп кайрып сүйлөп айтып турам. Кечекте апам айыктырып шынакай жүргөнүн элестетем. Чет мамлекеттерге чыгарып гуляйт этип эметкендерин элестетем да. Ошо максатка жетиш үчүн мен жакшылап тренировка кылыш керекмин. Айзаны утуп, мирди утуп, олимпиаданы уткум келет. Кыйынчылыкты тарттык. Мындай нерсе өнөккөттө эле болуп калат экен турмушта. Бөлөк жашаганыбызга кыйла эле болду, бирок мынтип 3 жыл, 4 жыл болуп калды. Жолдошум экөөбүздүн жашабаганыбызга дастанга айтпаганга аракет кылдык. Эми атаң жардам бербесе, колдобосо кантесин десем, апа, эмне кыласың, тынбой айттым. Мен андан көрө атаңа уруксат берейин. Эмне кантет? Но көндү. Апама кыйла эле кичине оор болду. Анан эжелерим келип карап атты. Эжелерим тайнем келип карап жүрдү. Ну көбүнчө кыйналып атканда ошондо сезилет. Окумуш катуу жакшы соперник менен чыгайын деп атканда атамдын поддержкасы керек болот. Көп жерден напаши. Адамга көбүнчө духовный тапканга аракет кылам. Ооруганыма дагы карабайм. Эл катары кылып жеткиргенге аракет кылам. Турмуштун сыноосуна сынбайм. Дагы күчөп машыгууларым жакшы кылып чоң ийгиликтерге жеткенге аракет кылам буюрса. Эми бул нерсе убактылуу эле деп ойлойм да.